Ассалому алейкум, урматтуу Десин ТВ каналынын көрөрмандары! Биз Баткен районунун Көк Терек айылындабыз. Мен ушул өткөндө Көк Терек айылын келип тартып кеттим эле, курулуш иштери кандай жүрүп жатат деп. Көк Терек айылындагы жанагы палаткаларда жашап аткан адамдарды тартканбыз. Азыр мына мен жигиттер менен сүйлөштүм, кудай кааласа, иш аябай жүрүп жатыптыр. Мына тиякта дагы бүтүп, бир айдын ичинде, сентябрь ичи полный адамдар кирип калат экен анда. Азыр аябай баардык күчтөр ушул жака жумшалып атыптыр да. Бул жерде канча бригада иштеп атат азыр? Көп эле да. Ар ким бирине бири байланышпаган бригадалар. Сиздер кайсы жактан келдиңиздер? А, өзү местный бригада. Буну куруп бере турган алиги архитектор немелери кимдер, конструкторлор? Силер койгонун коюп, эме кылып турасыңар. Азыр мына 14ү бүгүн, адамдар да, жанагы курулуп аткандар шашылып шаштырып аткан жокпу силер, тезирээк эле, тезирээк деп? Тезирээк эме кылсаңар, жакшы болот деп атат. Рахмат, жигиттер, ишиңиздер илгери болсун. Бияктагысында эмне, али баштала элек го мындан аркы? Азыр эми ташып атат да эме, азыр эми келди материалчы. Материал кечигип. Материал кечигип, эми келди деп жатат. Мына ушундай али фундаменти куюлуп бүтө элек, куюлуп бүтүп, үстү баштала элек үйлөр дагы бар экен. Эми мен өткөндө дагы келип тартып кеткем. 15 күндүн ичинде, 16 күндүн ичинде эле муну куруп, эме кылып койсо болот. Анан эгер буга ушундай эрк керек экен, катуу мээнет керек экен, тез тез эле бүтө турган нерсе да. Эми мына башкы нерсеси аракет болуп жатыптыр. Эми мындай бир жолу иш токтоп калды дегенден алыспыз. Эми тез тез эле ушул материалы келсе эле, бүтүрүп, отделка кылып бүтөт. Эми жанагындай башка жактарга караганда ушул Көк Терек айылында гана бүтпөй калыптыр да, калган жактарында бүтүп атат экен, бүтүп калды. Өткөндө массалык маалымат каражаттарынан, тиги булардан көрдүңүздөр. Бул жерде эми ушундай канча үй салынып атат Көк Теректе? 18. 18. А жанагы палаткада жашагандар дагы деле ошо палаткада жашап атабы? Ал эмне деген айылда эле? Өткөндө эле барып адамдарга кичине Үйлөрдөн башталып бүтөт, бүтөт деп атат усталар. Мен сизден интервью алгам өткөндө. Мен үйүм жогоруда экен. Бул коңшунуку, Адил деген. Эмне, анан неме кылыңыз, күнгө жакшыраак. Палаткага 1-2 километр бар да. Көрүп келелиби? Палатканыбы? Мен азыр келдим го. Эмне болуп атасыздар палаткада, кандай? Эми суугураак болуп атат. Саар кез суугураак, балдарга, жаш балдарга кыйыныраак. Окуучулар келип атат, окуйбуз деп мектепке ар ким ар каяка. Кантип окутуп атасыздар балдарды? Бул мектепке мына момунун мектебине келет. Неме, машина уюштуруп берди өкмөт же өзүңөрдүн жаныңызда? Уюштурган жок али, ар ким өзү алып келет да. Ар ким өзү алып келип. Мен мектепке жакын көчүп келдим. Көчүп, бала чака менен. Окутам деп көчүп келдим. Мына эми кудай кааласа, мына үйлөрдү бир айда бүтүрөбүз деп атат. Кичине элдин жүрөгү, ишенич пайда болуп, жылуу болуп калды. Баягындай кыжалатчылык, өткөндөкүдөй нааразычылык жок. Жок, мындай болбой атат. Мына кудай кааласа, бир айда киребиз деп аракет кылып турабыз. Жакшы, насип кылсын. Кудай кааласа, эми ишенич жүрөктө пайда болуп, аз маз жылып калды туура. Балдарды гана кыйналып атыпсыздар да, окууга алып келип эме болгондон. Балдар кудай кааласа, эртең кирет окушка. 15и деди, 15инен кудай кааласа, окууга кирет. Неме, атыңыз ким эле, аба? Менин атым Саатбек. Саатбек аба, бул ушул айылда канча түтүн кыргыз жашайт өзү? 18 түтүн жашайт. 18 түтүн жашайт. Анан мектеп маселеси кандай бул жерде? Мектеп Мектепке жөө эле барып келет, машинасы бар, балдарын жеткирет. Бул жердин өзүнүн мектеби жок да? Жок, бул жерде. Кайсы айылга барып окуйсуздар? Орто Боз айылына барабыз. Биз өзүбүз Көк Терек тургунубуз. Орто Боз айылынын Момунун мектебине барып окуйбуз. Алыспы ал бул жерден? 2 метр, 2 километрдей бар. Балдар кыйналбайт, жакын эле экен эми, 2 километрде. Эле барып келет. Кудай кааласа, ушул үйлөр бүтүп калса, тойлорду кылып, барып келип, мурдагыдай болуп калат. Болот баардыгы, Алланын буйругандай болот. Кудай кааласа, жакшы болот. Эми кандай бир мындай кайрылууңуз бар? Өкмөткө рахмат дейбиз, ушунчалык үйлөрдү, жаңы үйлөрдү салып бергенге өкмөткө рахмат дейбиз. Кудай кааласа, усталар мына жакшы иштеп атат күнүгө. Жакшы. Баштап кечирээк кетип ататтар, жакшы. Тамак самак жактары кандай болуп атат буларга? Тамактары өздөрү кылат, балдар уюштуруп берет. Тамак жагынан кыйынчылыгы жок. Кыйынчылык жок. Сиздерге өткөндө мен келип тарттым, менден кийин Азаттык келип тартты. Ошондон кийин кандайдыр бир башкача мамиле болдубу, мындай жардам продукция же эчтеке болгон жокпу? Жок, азыр өткөндө агайлар келди. Агайлар бир, билбейм, кайсы агайлардан келип, ун, макарондар келди, билбейм. Мугалимдер уюштуруптур, мен каяктан келгенин айта албайм. Мугалимдер жамааты келип, жардам берип, бирок кыйынчылык бар экен да анда, продукты жагынан, башка жагынан. Акчалай жардам берилдиби сиздерге, ушул адамдарга, продуктыдан башка? Жок. Акчалай жардам болгон жок. Эми ушу жок дегенде үй бүтүп калса Кудай кааласа деп. Анан бул үй бүткөндөн кийин жанагы айтып атышат го, ичине эмеректери менен кошо төшөк пөшөктөрү дагы. Кандай, башка райондордогу Максат, Саксат жактарда кандай болуп атыптыр? Толук жардам берет экен, маалымат кандай? Маалыматтарын алар аны айтты, жок, өзүбүз киргиздик деди, билбедим, айта албадым эле. Өзүбүз киргиздик деди же өкмөт тарабынан, айта албайм. Силерге кандай, өкмөт эмнени убада кылып атат? Эми силер төшөк, эчтеке жок да, азыр күйүп кеткен да, кичине эле бир аз эле неме менен жатат. Жардам берген да, элден келген төшөктөр бар. Анан бул МЧСтен келген төшөк эле, матрас да булар, өкмөтский матрастар келген. Эми, Саатбек аба, буюрса, Кудайым жакшы күндөргө жеткизсе, ушул үйлөр бүткөндөн кийин эми эмдиги жылы келип тартып кетелик, сиздин өзүңүздөн да сүйлөштүп, эмдиги жылы кандай болуп калды. Кудай кааласа, бүтүрсө, мына элге кадым кылабыз, той кылабыз, келип жеп кетиңиздер. Ушунчалык келипсиздер, рахмат. Мына Кудай кааласа, бир айда киребиз. Кудай кааласа, бир айда киресиз. Жакшы, мына катуу жүрүп атыптыр мен өткөндөгү келгенде караганда, бирок кээ бир фундаменттер дагы деле ошол бойдон турат да. Олар ошондо эле убада берилип курулуп атат деди эле эми. Материалдар мына түшүп атпайбы, ана бизге дагы ушинтип түшөт. О материалдар ушинтип топтоп туруп, баардыгына бир токтоп туруп, анан кийин дагы анан баштайт да. Мен азыр мынакта көрдүм, таксилар иштеп атыптыр, башкалар эме кылып атыптыр. Баардыгын ушундай жыйып алып туруп, анан иштебесе, булардын бир жери кам болот экен, анан усталар токтоп калат. Баардыгы толук болуш керек экен. Толук болот, анан толуктап туруп, анан кийин иштейт экендер. Анда, Саатбек аба, макул, жакшы калыңыз. Биз адашып Тажикстанга кирип кетиппиз, суунун нар жагы Тажикстан турбайбы? Бияк Тажикстан эме, сторона эме, Чорку. Мына көпүрүктөн эле кайтасыздар. О, көпүркөдүн нар жагына кирип кетип калыппыз да. Карасак, тажик машиналар турат. Анан жакшы, солдат балдаттары жок экен. Жок. Эртең Жок, бул жерде Көк терек деген немебиз бар, олар бузуп кетти да. Окуй албай калгансыздар да. Аны биз билбей нар жагын өтүп алыппыз да. Сиздер бул жерден эми келип үйрөнүп алыпсыздар, эми келе бересиздер. Эми Кудай кааласа, кийинки келгенде. Кудай кааласа. Бул тогуз комнат, кичине кичине болуп, душу баардыгы тогуз комнат болот экен. Узуну 15 метр, туурасы 10 метр экен. Жакшы экен структурасы. Мен өткөндө Максат айылында жүрүп көргөм, негизи жакшы. Эми ушул элдерди кыжаалат кылбай, тезирээк суук түшкүчө. Мына азыр сентябрдын 14ү, бияк өзү үйү күйүп кеткен адам. Мен жителимин, тургунумун. Бул балдар уста балдар. Жок, өкмөт берет. Өкмөт төлөп, баардыгын өкмөт эме кылып берет. Болуптур. Болуптур анда, рахмат. Урматтуу көрөрмандар, мына мага жакындан жардам берип жүргөн ушул Рахман ажы өзү жанымда жүрөт. Мына машинасы менен кошо алып, мына биз азыр мына ушул Көк теректеги курулуш иштери, эң ушул Баткендеги акыркы бүтүп жаткан үйлөр ушулар. Буюрса. Буюрса, чек арада жашашат экен. Анан элдин тилеги ушу чек ара көйгөйүн дагы бүтүрүп койсун деп эме кылып атасыздар да. Ушул чек ара көйгөйлөрү бүтүп калса, ушундай жерде турса. Граница сайдан нары эле Тажикстан. Ооба, көрүп келдик ал жагыңыздарды. Анда эмесе, урматтуу көрөрмандар, мына биз дагы кайттык. Кайттык, аксакал, анда рахмат болуптур, жакшы калыңыздар. Ушул, урматтуу көрөрмандар, мына биз азыр Көк Терек айылынын тургундары убактылуу жашап жаткан ушул лагерь деп коебузбу, ушул убактылуу МЧС тигип берген чатырчалар бар жерге келдик. Жана эле биз үйлөрүн тартып келдик эле. Азыр ушул апалар менен сүйлөшүп. Жакшысыздарбы? Өткөндө мен келип тартып кеттим эле Азаттыктан мурун. Кандайсыз? Колуңузду кармап коеюн. Жакшысызбы, апа? Жакшысыздарбы? Мен азыр көрүп келдим курулушту. Негизи мындай бир айдын ичинде бүтүрүп беребиз деп атышат. Кандай болуп атат эми? Эмне болуп атат? Өкмөт тарабынан кандай жардам, эмне сөздөр бар? Келбей эле коелу деп эме кылдык эле, анан кайра бир көрүп кетеличи ушул жеринен. Элдердин балким аякта башка сөз, биякта башка сөз болуп калаттыр дегендей. Рахмат, балдарым. Ушинтип отурабыз. Өкмөт немелер эч неме кылбайт. Кабар албай атабыз, отурабыз. Кабар албай атабы эч кимибиз? Бир Отурабыз. Эми продукты жагынан кандай болуп атат? Кантип атасыздар? Балдардын мектептери кандай болуп атат? Балдар мектеп энди ачылып болобу. Кийим керек. Биз өзүбүз бир үйдө 11 жан жашайбыз, балам. Анан эки келин, өзүм, балдарым менен, баардыгы неберелер менен 11 жан жашап атабыз. 11 жан жашап атасыздар. Азыр жарымыбыз оякта вагон үй кылып койгон эди о пасыракта. Жарымыбыз уякта жашайбыз, жарымыбыз бир үйдө биякта жашайбыз. Бөлүнүп жашап отурабыз да. Энди үй салып жатат десе, ошону үмүт кылып, сүйүнүп отурабыз эми, салса. Ушуну Ошого кирип калабыз. Өтө эле кыйынчылык экен да анда. Өтө эле кыйынчылык жашап отурабыз. Саар кеч суук болуп калды. Суук болуп калды. Бул жерде Продуктыларды эми өзүбүз алабыз жаныбыздан. Продуктыларды дагы баягы баштагыдай жардам деле азыраак болуп калыптыр. Жардам жок эле болуп калды азыр. Өткөндө мен жана киши менен сүйлөштүм эле, Саатбек аке айтты, өткөндө бир ун пун бирдеке мугалимдер келип таратып кетти. Мугалимдер келип таратып кетти. Мемени ноокаттан келип мугалимдер таратып кетти. Ноокаттын мугалимдери. Беребиз деген элек, ушул энди убагыбыз энди келди деп алып келип берип кеттилер, рахмат дедим. Урматтуу көрөрмандар, ким эгерде мына азыр угуп жаткан болсо, дагы деле адамдар кыйналып жатышыптыр. Мына ноокаттын мугалимдер жамааты келип, районодон келген окшойт, рахмат, Алла ыраазы болсун, жардам берип кетиптир. Башка деле коллективдер азыр унутуп калды көп эле нерселерчи, болуп атат экен, анан кийин жыргап үйлөргө кирип жашап атат экен деп. Чынын айтканда, демек, кыйын эле болуп атыптыр да. Кыйын. Жардамыңыздарды бериңиздер, жардам колубузду суналы ушуларга. Жанагындай акча чогултуп, анан бир фонддорго берип берүү эмес, мына ушул жерге келип адамдарга колдон келсе, мына ушунча үй бүлө жашап атыптыр, ар бирине 2000ден бересиңерби, 3000ден бересиңерби, акчалай жардам керек экен буларга. Продукты болсо, продукту деле керек. Негизи аябай кыйынчылык болуп атыптыр да. Урматтуу көрөрмандар, мен келгеним жакшы болгон экен. Мен аяктан баардыгы эле бүттү, жыргал болуп атыптыр деп кетип берейин деп калдым эле да. Азыр тиги Саат келгенде отурабыз да, ушу жыргал, ушу продукт эме сатып алабыз, баарын эме кылабыз. Эми кайгырбаңыз, апа, эми ушунча кичине сабыр кылып туралычы. Эми баягы биз мусулман калкы, сабырдуу адамдарбыз. Күйүп, эме болуп, кичи давление болуп, немен ошого эле кетет. Пенсия менен 5000 тиет, ошол эми болбойт, балам. Дары пары ушун давление менен э. Неме менен, кийим пийим менен эле. Апа, эми кайгырбай туруңузчу, дагы сүйлөшүп. Бул жерде эмне, мал салды дагы ушул жерде карайсыздарбы же бул сиздердики эмеспи? Саламатсыздарбы? Өткөндө дагы келип мен тартып кеттим эле, көрсөңүздөр керек. Кандай болуп атат жашоону бир көрүп коелучу. Ой, кеч. Мына баягындай эле асты мына. Жер, саламатсызбы, ушинтип тиричилик болуп атыптыр. Эми бийликтегилер гана биздин эмебизди чечет экен да. Эми мен коомчулукка азыр кайрылдым дагы бир жолу, колуңуздардан айта турган сөз жокпу бияктачы? Ол эжем, ол сүйлөбөйт, ал. Мен дагы эле сүйлөбөйм, сүйлөгүм келбейт да. Биз чыкпайбыз, чыкпай калабыз. Мейли анда, жакшы. Ушул мен үйлөрдү көрдүм, курулуп атыптыр. Бир айдын ичинде куруп бүтөбүз деди. Аман эсен ошол үйлөрүңүздөргө кирип, тойлорду эме кылып алыңыздар. Кичине кыйынчылыктар дагы өтүп кетет. Эми ушуну жазып койсо, ушуну көрөбүз да. Чоң рахмат. Чыккандан. Мына, урматтуу көрөрмандар, лагерде ушундай адамдар деле көрүнбөйт азыр. Мындай мен чыкпайм, сүйлөбөйм деп, көңүлдөрү пас, настроениясы жок экен. Мына, көрдүңүздөрбү, кирлерин жууп, ушул жака кылып, негизи эле кыйынчылык экен да. Биз эми ушуну менен ушул мен негизги эмем эле өткөндө биле албай, мен элдерге да кайрылдым эле, Көк Теректе эмне болуп атат, бир көрсөтүп койгула десем дагы, өзүм атайы келип көрүп кеттим. Макул, эми жакшы отуруңуздар. Ооба, болуптур. Салам элибизге, баардыгыңарга ыкымат берсин, ырыскы берсин. Баардыгыңардын, балдарым, ишиңерге ырас берсин, оңуңарга барака берсин. Кудай Таалам ушу силер бизди жоктоп келгениңер силерге Таалам миң болсун, балдарым. Энди мындан буяка заман тынч болсун. Ооба, апа, эми муну аз да болсо эме кылып, ушул үй бүлөңүз менен эме кылып коюңуз. Болуптур, жакшы калыңыз. Майли. Ооба.